Salam dostlar, Kıştakta bir gün programmasının üçüncü çıkarılışın. Biz bugün Batken'den tartabız. Oş şaharından yolga çıkıp, Batken oblusunun en alısı degen aymaktarının biri, Özbekistan menen çektesetken, Согмент айылына жол тартып баратабыз. Бул жол менен 4,5-5 саат жол жүрдүк. Айылга жетейин деп калдык. Жол катаалыраак. Машинабыз бир аз кыйналып баратат, жеңил машина менен баратабыз. Бирок айлана укмуш, бир тоонун түбүнө карап жүрүп бара жатабыз. Силер билгендей, мага бул жактан дагы бир кыз жардам берет. Мен буга чейин Нуриза аттуу бийкеч менен телефон аркылуу байланыштым. Азыр барып Нуриза экөөбүз айылды силерге көрсөтүп беребиз. Нуриза айткан көчөлөр менен келе жатам, бирок бул жагына келгенде 3 көчө болуп кетет экен. Ошондуктан мен багыт таппай калдым. Нуризага телефон чалып сурагашым керек. Алло, Нуриза. Азыр сиз айткан кызыл дарбазанын астына келдим, бирок бул жагында 3 көчө экен, мен таппай калдым. Кайсыл жагына басам? Салам. Нуриза, саламатсызбы? Саламатсызбы, кандай жашайсыз? Сизге чалган жигит мен, атым Сыймык. Ош шаарынан Ынтымак телеканалынан келдик. Ушуга сиздердин Согмент айылын чагылдырып кетейин деп. Макул, анда. Биринчи жүрүңүздөр үйдө. Биринчи? Үйгө тааныштырат, эми биринчи атын эми менен таанышып, андан кийин макуланда жүрөбүз. Кыйналбай эле жетип келе алдыңыздарбы? Жолдо бир аз айылга түшө бериш кыйын экен. Башкасынан кыйналбадык. Кандайсыз? Денсаулыгыңыз жакшы? Өзүңөр, денсаулыгыңар жакшы? Жакшы. Отурасыздарбы? Тааныбадым силерди. Атайын Ош шаарынан Ынтымак телеканалынан ушу сиздердин Согмент айылын элдин жашоосун чагылдырып кетели деп келдик. Сиңер кош келипсиңер. Биздин айыл абдан чоң айыл. Кереметтүү айыл. Жүргүлө. Бизге ар дайым бир кыз айылды тааныштырууга жардам берет. Ушул жердин кызы болуш керек. Бүгүн Нуриза менен сизден сурайбыз. Бизге бир күнгө кош берип туруңуз, бизге айылдын жашоосун чагылдырып берсин. Анда жүрүңүздөр, мен силерге айылдын жашоосун мен тааныштырып чыгайын. Кеттик. Нуризанын апасынан уруксат алдык. Эми айылды көрсөтүп беребиз. Кайсы жумуш бар азыр? Биз жасап көрөлү. Бизде мына картошканы чаап атабыз азыр биз. Ушуга сууга даярдык кылып атабыз, арыктарын чаап, суу коюуга даярдык кылып жасап атабыз. Анда мен силерге ушул картошканын сиз айткан ишти кылып мен жардам берейин. Бул чаабыз, бүгүнкү чаалган окшойт менчи. Күйөбүз да кумуну бул жака астын жумшартабыз. Чаабыз. Астын жумшартабыз деген маанинде. Бардык эле эгиндер жакшы өсүш үчүн кетмен же болсо башка шайман менен алдын казуу. Бул кетмен сизге берейин. Бунусун мен алайын. Ишке кириштик. Кайсыл жактан баштайбыз? Ага түшүндүрүп кете бересиң. Биринчи мынтип чабасыз. Андан кийин жумшартып коесуз, мынтип тартып коесуз да, астына үйүп. Демек биринчи түбүн чаап жумшартып, андан кийин үйүп коесуз. Окей, мен дагы бир жолу айтып коеюн. Биринчи, мунун түбүн жумшартабыз дагы. Андан кийин үстүнө топурак тартып коебуз. Бул картошка эмне үчүн керек? Бул суу кетиш үчүнбү? Суу жакшы кетет да. Астын жумшартканда астына суу тезирээк жетет да. Астын жумшартсак, астына суу жетпей калат, жан картошка майда болуп калат. Андан кийин тартып коебуз. Бунун аталышы эмне өзү? Арабанда агат деп аташат экен. Жок. Пал дейт да. Пал. Жок. Эгинге суу кетүүсү үчүн атайын жасалат. Агат деп дагы аталат. Окей, достор. Бул жакта пал деп аташат экен. Биз буга чейин арабанга барганбыз. Ал жакта агат деп аташат экен да. Мен сизге жанатан бери сиз деп кайрылып атам. Уруксат берсеңиз, мындан кийин сен деп эле кайрыла берейин, э? Макул. Талаа жумуштарын бул жакта кимдер көбүрөөк кылат? Кыздарбы же балдардын жумушубу дегендей? Бул жакта аралаш эле. Бизде кыздар балдар деп бөлбөйт эч ким. Аралаш эле кыла беребиз бардыгыбыз. Ким бош болсо? Кыздардын ишин балдар кылып кете берет, балдардын ишин кыздар кылып кете берет.
жакшы. Негизи эле айыл эле эмне менен тиршилик кылышат, эмне менен жан багышат? Эгин тегин менен эгин эгишет көбүнчө. Сабиз, пияз жана айткандай. Анан эң негизги киреше булагы бул тамеки болсо болот. Оо, тамеки. Анан кийин курулуш материалдарына теректерди эгебиз. Бул жакта күн салкын болгондуктан теректерди курт жебейт, жакшы өсөт. Чери кара топурак жумшак экен. Азот кошумча кошосуңар. Селитра салабыз. Селитра салынат сөз. Жазында дагы бир салып туруп, дагы айдатып коебуз ошондой. Жазда дагы башкадан айдап чыгасыңар. Салып дагы айдайбыз. Күн аябай ысып атат. Негизи түш мезгилинде деле ушинтип иштей беребизби же эс алуу болобу? 12ге чейин иштейт. Анан 12ден 1ге чейин эс алабыз дагы, кайра дагы 1:30-2лерде кайра дагы ишке чыгабыз. 1:30-2де күн аябай ысык болот го. Бул жакта салкын эле болот. Анан сиз эми жол басып келгениңизге дагы ысыгыраак болуп атышат. Ооо. Көбүнчө ат менен да калсыңарбы? Жок, биз жакта ат жок да. Ат жок. Ат мурда багылган, эми азыркы учурда багылбайт. Картошка чабам деп чарчап калбадыңбы ке? Чарчабадым, бирок күн ысып атат. Күн ысып атат. Териңди арчып ал. Суук чай ичип алгыла. Суусадыңар да окшойт. Суук чай. Муздак чай деген мааниде. Суук чай. Муздак чай экөө бир. Суусаганда суук чай ичишет. Сонун булактын суусуна окшойт э? Булактын суусуна. Кыздар бала агат да ошонун суудан. Айылда жалаң булактын суусу ичет. Бизде булактын да суусу ичет. Кыздар балдарыңыз ушинтип картошка чаап турушат, сиз? Мен тамактарын карайм, тамак ичип чай кылып берем. Чоң рахмат. Сонун болду. Бизде бул жакта кара суу деген булак бар да? Ошонун суулар келет. Азыр бизге айылдын тарыхын эмне себептен мынтип аталып калышын көрүшөргө кызык досторго айтып берген бирөө керек. Барбы? Бар, бизде Козбай деген чоң ата бар. Канча жылдардан бери ушул жакта жашайт. Демек азыр муну бүтүргөндөн кийин ошол жакка барып келели. Ошол жакка. Мен бүттүм. Мирзага жардам берип коёюн. Ох, бир палдын аягына чыгып чейин. Жашыңы сурайт экен. Бул жагы бүткөн э бизге чейин? Анда. А бизге чык. Айылдын тарыхын билгени бар эле анда. Абдес эле дейбиз же башкача таныштар барбы? Өзүм барам. Рахмат. Негизи жаштар кайсыл жактарга барып эс алышат бул жакта? Бул жакта тоолор көп. Ошондуктан тоолорго чыгабыз көбүнчө. Тоолордо тектер деп коет. Мындай түз-түз жерлер болот да. Чөптөр. Куду газон сымал майда чөптөр чыгат. Ошол жерде чогулуп ойнойбуз, билейбиз дегендей. Дээрлик айылдын жаштарын баары да ошол жакка барышат. Ошол жакка барышат. Андан башка клуб, бассейн деген нерселер да барбы? Жок, андай нерселер жок. Анан жаш балдар арыктардан эле сууларды салып бассейн кылып коюшат. Эшик. Кире беребизби? Ачып кире беребиз. Эжекей? Ну, мен. Эжекей. Айбай, башкача нерсе. Бул тамеки. Нас тамеки, на свое салучу өсүмдүк.
Tamekinin dağı bir türü. Bizim ayıldın en yegizgi kirişe bulağı bol besetlendi. Bundan Tamek, şu töstürür de? Bu hazır. Aslında şiddalap koyup durduk. Şiddalap deydi. Şiddalap, Tamekini bu toğı degen manide. Tamekki jakşı sözü üçün altındağı jalbıraktarın üzü çöt. Başkaç aytkan da şiddalaydı. Астындагы жалбырактарын алып салышат. А, астын бутап койгонду шидалап, шидалап. Аябай көп экен, а? Саламатлык, тынчлык болсун. Аллах акбар. Саламатлык болсун. Тынчсыңар. Тынчсыңар бы деген мааниде. Жакшысыңар. Жакшысыңар бы деген мааниде. Денсаулыгыңыз жакшыбы? Шүгүр, жакшы. Sohbet aynı yani, tarifi sohbet aynı, tarif şeyler yani, şeyler sohbet arasında ben çok kadar cevap veriyorum. Ooo, kaçan tüptörgün, ne sohbetten sohbet de atalıp kalan? Sohbet atalı için ilgiden beri atalıp gelen de, o ilgi eskiden, kelece zaten ben de hiç kim bir sohbet atalı şimdi. Bana yani... Endi, emi, mından arı degen mayında koldan ulat. Yakın bir kılımıza yakın yaşadığım sohbet, sohbetli bak bir yaşadığım. Nay bir nersege baylanıştırıp koybaysalar mı? Yok, burada şu üstünde de küboydan kele yaptım. Negizi Kırgızça atalışı mı bu sohbet? Kırgızça atalışı da, Kırgızça atalışı sohbet. Kızık. Kaçıncı yıllardan başlayıp bu yerde elde yaşadı? Bu evde ben bilgenden bir kılım, iki kılım var. Hep öyle de geldi. Yerde yaşayıp öyle de. Ne mene tırışlık kalktı elde özü? Elde özü hem de kançılık. Mal çarvaşlık da, ağzın güvenen var, malı bağıp, böyle böyle. Dıkançılık, yügörü get, kertişki get, şimdi o kadar yedikler, nefesleri get de var. Hazır biz girip geleceğiz, yolun başkaça üstünü gördük mü? Bu kaç inandı, görmemez mi? O, Caşıl, Tameki dedi. Tameki, ha, Tameki ile, Tameki ile. Kadınkile Tameki mi bu? Çeke sokan Tameki ile. Narsbay'da. Ha, Narsbay. Ha, bu. Narsbay'da Tameki ile. Ha, bunu göp, deyin şey mi? Ay, şimdi Ali Kudret dersini çekince git de. Akıratten 18 yıl o yılına gitti. 18 yıl geri vardı bana. Başka kayaklı ne getirdi? Bu Karaş yolları kanday? Bu Karaş, bu dağı kötü basın halinde. Şimdi bu Karaş yolu, kadınkiler ayakta alıp ayakta sahilip tüylet. Çavlat, solat degen de bunu iki kutu. Kayaka satastır? Batken'de alıştılar, Batken pazarı var, Batken'de alıp satamız. Мурда менин энем болучу, ошонун айтышы боюнча, энемдин айтышы боюнча азыр раматылык өтүп кетти. Бул жерде мурда асказан деп бир дөбө бар. Ошол асказандын айланасы бул Согмент айылы жаңак токою болгон деп эсептелинет. Анан ошол жаңак токоюнун арасында самгар уруулары жашаган деп айтылып келет. Анан ошол самгар уруулары баягы кургакчылык болгон мезгилде бардыгы жаңгактар, жер жемиштер бардыгы солуп кургап топурак эле калган экен да. Анан ошол самгар уруулары бул Ташкенттин Хаджент аймагына көчүп кеткен Тажикстанга. Анан Тажикстанга Хаджент аймагына көчүп кеткенден кийин бул жакка Нойгут уруулары келип отурукташып, азыркы биз ушул Нойгут урууларынын урпактары болобуз. Анан ошондон баягы самгарлар жер деген жер деп самгар сөзү кийинчерээк Согмент болуп өзгөрүп кеткен деп. Бул тарыхый аталыш Согмент. Тарыхый. Анан дагы бир эмеси бул жерде жер үңкүр деп бир үңкүр бар. Бул жерде мурда Кытайлар кен издеп келип, кен казып, анан ошол жерден баягы кент, баягы кен дегенди эме кылып, анан ошол жерден Согмент деп аталып калган деп Кытайлардын сөздөрүнөн калган деген дагы уламыштар бар. Сен ошончо маалыматты каяктан угуп жүрөсүң? Бул жерде менин энем негизи кары болгондагын, анан атам дагын көп жылдардан бери ушул ата бабаларыбыз жердеген жер болуп эсептелинет да. Ошол укумдан тукумга, укумдан тукумга, муундан муунга, атадан балага же энеден кызга деген мааниде. Калган уламыш деп айтсак да болот. Демек Согмент да башка сөздөн алынган экен да? Башка сөздөн алынган, анан бул Согменттин 3 варианты бар да. Ошондуктан баягы 3-сү бул суулуу бет деп, ошол кургакчылык болгон мезгилден кийин бул жерди суу каптап кеткен экен да, ошондуктан суулуу бет деп, анан кийинчерээк өзгөрүлүп Согмент болуп кеткен деген уламыштар бар. Жакшы. Siz daha hoşuna yollamışlar duktuğunuz bir ama ce, bu beni çok kalmazsınız be? Yok. Yeni bir esimden çıkıp kalmam. Uksam mı kandır mı? Esimden çıkıp kalıp da yerim. Kargandan gidin hiç istedik var gibi. Vakıl o anda. Den sonunuzu versin biz barayla. Selam açılık olsun. Ayıl, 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 ayıl,
Yaxşı oğul olmur, oradan ışınlar, balvan olup, kalktı, ıntımağa, yaxşı oğul, cağa gülgün, yaxşı oğul adam olup. Allah'a bak, var sizin daha deyin, sağ olasın. Hoş geldin, gel, bana gel, rahmat. Hoş geldin, yaxşı oğul. Allah'a rahmat. Ömrümde görbüğün, nasıl aydın tam eksin birinci şor gördüm. Dağın özü atayın reportajlarda kambız. Bu yerde mektepte konkurs bolgonda. Bu ошол согмент айыр боюнча? Согмент айыр боюнча. Жыйылган көрөнгөн азып деп сактап, башкалардын жетишкендиктерин Айрын тарыхын эмнеге билет десе сен буга чейин даярдан калсың? Даярдан калмыз. Биз 6-чы, 7-чи, 8-чи класста жылда эле өткөрүлүүчү конкурс болсо саналат. Бул суу ошол булактан келет окшойт. Ооба, ошол булактан келет. Булактын көзүнөн. Эми жаз келди, бирок чалбырактары минтип саргайып жерге түшүп калыптыр. Достор, бул жакка булактын башына жетиш үчүн канча метр калды дагы? 10-20 метрче бар. А, бирок жол жаман болуп бузулуп кеттир биз өтө турган. Бут кийимдери суу болот, буттарыбызда суу өтө муздак, сууга түшө албайбыз. Ошондуктан кайта берели, бирок суунун көптүгүн көрүп бир чоң булак чыкканын көрүүгө болот, э? Азыр биз Мүрзөгө кетип атып, бирөөнүн короосун аралап өтөт экенбиз. Дагы тамеки бар экен. Жанагы шыйда алайым деген нерсени ушул жерде көрсөтүп берсең болот экен. Бул негизи эки эле жол чалыптыр. Анан эки жол чалгандан кийин шыйдалайт. Бизде мынтип эски жалбырактарын алып таштайт да. Ошондо бул шыйдалайт деген бутайт дегенби? Жок, бутайт эмес. Эски жалбырактарын алып таштайт. Анан бутайт дегенде мол жалбырактардын ичинен мындай чыгат. Өзү дагы бутак. Бутак деп коет. Анан ошол бутакты мынтип бутап коебуз. Бутап коебуз. Анан бутабасак бул бутагыга саган бардык жер семирткичтер бутагыга кетип калат да, бутагы өсүп, тамеки өзү өспөй, жалбырагы калың болбой жакшы болот. А, бул жалбырагы калың болсо жакшы болобу? Калың болсо, канча жалбырагы калың чоң болсо, ошончолук килясы дагы чоң болот да. Килясы килограммы чоң болот экен. А, канчадан сатылат булар? Мен булар 200-дөн, анан 200-дөн сатылат да эң көп. Мен шыйдалап көрөйүн анда, э? Демек мен ылыкы, эң ылыкы бутагын алып койсом болот, э? Шыйдалаган болот. А, эгер үстүндөгү бутагын алсам? Алсаңыз болот, ал өспөй калат. Өспөй калат. Ошол бойдон мында өспөй калганы лареки деп коет. Лареки. Туура эмес шыйдаланып, өспөй калган тамеки. Мынакей достор, биз болжол түрдө настын тамекисинин кандай болушун көрсөтүп бердик. Мындан аркысын азырынча шыйдаланганга болбойт экен. Бир аз чоңойуш керек экен бул, ошентип айтышты. Биз күмбөз бүлө? Күмбөзгө барабыз. Күмбөзгө көрөлү. Бул жакка чыгып кетет окшойт. Бул башкача жыттанып атат. Уулу эмеспи бул? Элесе эми дейм. Тамаша жок, бул жыты өзү ушундай сасык болот да. Сасык бирок. А, кечиресиз. Мен жыттан чыгып кетейин деп болушунча. Бул боёго да сиңет окшойт, э? Боёго. Жууганда жашыл болуп чыгып атат. Бул азыр дагы жыты анча чыга элек. Өскөндөн кийин жыты үстүңүзгө сиңип калат кирсеңиз. А, сиңип калат. Бул жерде канча жылдар өтүп кеткен дагы, ошондуктан күмбөз анча сакталып калган эмес. Анан бул жерди элдер келип түл өткөрүп турушат. Ошондуктан бул жерди тосуп коюшкан ушундай таш дубалдар менен. Күмбөз өзү жок, жөн эле белгилеп коюшкан да. Жок, ушул жерде деп айтылат да. Ушул жерде айтып, бирок күмбөз жок. Заманбап кылып эле таш менен тосуп, үстүн шиферлеп коюптур, э? Анан бул жерде Нарбато бийдин күмбөзү деп аталып калышынын себеби бул жерде Амирбеков Маматкасым деп бир киши болгон. 2000-чи жылы реставрацияланганда айылда ал кишинин 6-чы буубасы болгон да, атасы болгон дагы. Анан ошол жерде Нарбато бийдин күмбөзү деп айтылган. Анан Нарбато бийдин күмбөзү ушул жерде деп айтылган себеби бул жанагы Кокон хандыгындагы бий болгон. Анан Кокон хандыгынын дагы Кокон чебиндеги
кирпичтер ушул жерден дагы табылган да, ошол күмбөздөн. А, ушул табылган үчүн. Ошондуктан Кокон хандыгындагы Нарбото бий деп айтылып калган. Улай дуалды көп колдонот окшойсуңар, э? Ооба. Көбүнчө улай таштардан, анткени бизде тоолор көп дагы, ошондуктан көбүнчө таштарды пайдаланабыз. Таш менен улайды көп пайдаланышат. Мен ар бир айылга барганда эле сурайм негизичи. Азыр биз көчөдө эркин эле жүрөбүз. А, бизге бал айылдын балдары макыр көрсөтүшпөйбү? Биз айылдын кызы менен жүрөсүңдөр. Жок. Андай нерселер жок. Бул жака кеткенде жол бар экен. Бул жакта чек ара. А, биз чек ара жакындап калдык. Мына бир эки үйүн ары эле чек ара да. Кантолор мыналар болсо керек, бирок чыгыш кыйын окшойт. Сандал, анан эгер тоо деп. Анан дөө таш деген тоолор. Мына эки тоо, анан да кайсынысы? Бул жак. Бул жак сандал, анан бул жак эгер тоо, анан тиги жакта дөө таш деген тоо. Дөө таш деген тоого чоңдор, анан кичинелер деле анча чыкпайт. Анткени бул дөөсү бар тоо дегендей да. Кызык болгону мага. Бул жакта кыздар канча жаштан турмушка чыгышат? Негизи эле коомчулукта ошо эрте турмушка чыгат деген. Бул жакта кыздардын каалоосуна эле жараша. Кээ бирөөлөр окууну бүтүп турмушка чыгат, анан кээ бирөөлөр окууга барат. Азыркы учурда бизде окууга кеткен кыздар көп. Москвада, Японияда, Турцияда, Казакстанда окуп. Чет өлкөдө окуган жаштар көп. Мен үйлөнүп калсам кокус ушул айылдан. Эмне кылышым керек өзгөчөлүк? Эч кандай деле өзгөчөлүгү жок. Мындай кадимки эле салттар. Сен айтып берсең өзүңөр салттарды. Бизде келин күйөө келет, анан күйөө балдарды бир үйгө олтургузат, анан келинди бир үйгө олтургузат, анан жеңелер чыгып оюн уюштурушат. Атайын жеңелерге. Кандай оюн? Анан ар кандай эле кыздын атын табуу деп пиалаларды көмкөрүп коюшат дагы, анан ошол жерден кыздын атын табышат. Кайсы турмушка чыгып аткан келиндин атын табышабы? Ошонун атын табышат да. Анан эгер таппай калса, бир пиаланы ачса, канча сом жазылган болсо, ошончо сом бериш керек болот да. Канча сомго чейин жазышат? Эң көп 1000 сомго чейин жазышат да. Анан чыгып кетип жатканда ата энеси, кары бир киши дуа берет, анан белине бел боо байлашат. Келин менен күйөөнүн белине бел боо байлашып, анан нанды коюп белине, анан кийин байлашат да. Анан мындай нандай ыйык үй бүлөңөр, анан кийин бел боодой бири бириңерге мындай байлангыла дейт да. Калыңар бекем болсун. Калың кандай болот? Калың ошол сураганыга жараша эле. Болжол эмне? 200 000, 100 000. 120 000, 150 000 деп. 200 000 жетеби, жетпейби? Жетет. 200 000 чейин. Ошол эле акчабы же дагы башка нерселер бар? Ошол. Эми сырттан, башка жактан келин аласыңар да, туурабы? Алар келген аларга шпаргалка болсун. Айтпасаң келиндер эмне кылыш керек? Келиндер келгенден кийин мындай эрте менен туруп көчө шыпырыш керек да. Өзүн коргонун, анан кошунасынын үйүн алдындагыны шыпырып коет. Эрте менен турган жаңы келин да. Өзүн үйүн коросун эмес, кошунасынын шыпырыш керек. Кошун мындай үйлөр жакын жайланышкандыктан кошунасындагынын көчөсүн шыпырып коюш керек да. Ал эрте менен турганда анан ошондо кошунасы ий жакшы келин экенин угат. Демек келинди ошентип баалашат. Баалап коюшат. Ачычу. Айылдын ортосунда бир нерсе бар экен. Ошол асказан дөңсөбүз. Асказан? Асказан. Жана мен айткан самгар уруулары жашаган аймак. А, согменттин аталышынын келип чыгышында тиешеси бар. Ошол дөңсө. Дөңсө ушул, э? Асказан дедим. Асказан. Асказан. А, формасы окшошпу? Асказан, ашказан. Мындай казанды асып, мындай эме кылып койгондой да? А, казанды аскандай, э? Аскандай да, ошондой. Согметтин аталышы ушудан келип чыккан, э? Ошондон келип чыккан. Рахматтуу. Айыл боюнча жакшы маалыматтарды айтып бердиң. Айыл эли эмне менен тиричилик кылат? Бардыгын дээрлик билип алдык. Сен барып үйүңө таштап, апаңа таштап, анан бизге кел, э? Мына үйүңө да жетип келдик. Топтор эки көчөсү, 15-чи үй экен. Рахмат сага. Өтө сонун маалыматтарды бердиң. Китепти көп окуганың бардык нерсең билинип турат. Келечекте өзүң каалаган кесиптин ээси бол. Азыр үйүңө келип калдык.
Рахмат сага чоң. Майлы болуптур. Мен мынакей. Достор, бүгүн биз Баткен облусунун тажик кыргыз чектеш жайгашкан айылда болдук. Бүгүн бизде Нуриза эң сонун маалыматтар менен бөлүштү. Жалпы Согмент айылын жашоосун силерге чагылдырып берүүгө аракет кылдык. Мындан кийинки эфир мындан да кызыктуу болот. Баткендин экинчи айылынан көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.